Надир Сынташевна, сизге анан Минфинге бир суроом бар да. Ушул программный бюджетке өзгөртүүлөрдү киргизбей калып, Билим берүү министрлиги. Минфинден деген азыр башталгыч проф агентствосунун бюджети чечилбей жатыптыр. Жакында эле Сокулуктагы 134-чү профессионалдуу лицейге барсам, баланска өткөргөнү менен каражат жок, көмүрдү да ала элекпиз дейт. Анткени бюджет чечиле элек дейт. Бул эмнеге болуп атат? Ортодо бюрократияңарды чечпейсиңерби? Урматтуу Элвира Жыргалбековна, бул маселе коюлуп атат, каты келген, Коюлуп атат маселе. Азыр бир жумадан кийин прогноз погоданы карасаңыздар, 10 градус болуп түшөт. Балдар түштөйүн деп атасыздарбы? Бул жалаң гана Сокулук эмес, Кыргызстан боюнча бүт профлицейлердин проблемасы. Минфин эмнеге чечпей жатасыңар? Бул маселе чечилип атат, ал жерге жаңы административ. Мен кече өзүм мына ошол маселени караганбыз, министрге да ал маселе коюлган, ал маселе чечилет, ал бюджет Качан чечилет? Бир жуманын ичинде чечилеби? Кийинки жумада чечилет. Понедельник күнү 10 градуска чейин түшөт прогноз. Сизге ал жөнүндө чечилген жөнүндө кошумча маалымат беребиз. Биринчиси, экинчиси ошол Минфин анан билим берүү сизге кайрада повышение квалификацияга, командировкаларга, командировочныйды бербей, мугалимдер жөнөтүп, командировочный 2 жылдан бери бербей жататсыздар. Кеп эмнеде болуп атат? Бул маселе бар, Элвира Жыргалбековна. 2 жылдан бери чече албай эмне болуп атасыңар? 2 жылдан бери бул кошумча каражатты талап кылат. Ошондуктан быйылкы жылдын бюджетине өзгөртүүгө киргизилип атат. 51 миллион сом. Ал маселе чечилет. Сиздер өзгөртүүлөрдү, толуктоолорду колдоп берсеңиздер, ошол маселе толугу менен 2 жылдан бери бул маселени койбой жүрөсүңөрбү? Коюлуп эле келатат. Өткөн жылы дагы коюлган, тилекке каршы ошол именно 51 миллион кирбей калган. Быйылкы жылдын эсебинен кирди. Кирет, азыр ошол колдоп берсеңиздер чечилет. Надир Сынташевна, мен буну кийин да сурайм. 30% повышение айлыгына кошуп беребиз дегени менен сааттарды кыскартып жатасыңар деген мындай жалобалар келип атат. Ошондой болгон жокпу? Мугалимдердин акысын көбөйтөбүз деп расмий жарыялаганыңар менен аркасында деген сааттарды кыскартып атат деп мага мына интернеттен жазып атышат. Урматтуу Элвира Жыргалбековна, биз окуу планыбыз ачык жарыяланган Кут билим гезитине. Ошо жерди мындай эксперттер карап көрсө болот. Мына өткөн жылкы сааттар, быйыл сааттар эч кандай кыскартуу жок. Тескерисинче кошумча сааттар бар. Надир Сынташевна, ошондой кыскартуу фактылар далилденсе эмне кыласыздар? Эгерде кандайдыр бир жерде мыйзам бузуу болсо, биз абдан катуу чараларды көрөбүз. Андай саатты кыскарткан болсо. Ошондой арыздар түшсө, анда мен сизге кайрылайын, Ооба. Рахмат.